Бүтүр Калиев учурунда республикадагы саналуу хирургтардын бири болгон. Ысык Көл облусунун Аксуу районунан дарыгер болом деп Борбор шаарга келген жигиттин максаты бийик, жигердүү, өзүн өзү талап кое билген издеңгиш жигит эле. Ал медициналык институтта окуп жүргөн студенттик кезинен тартып, окууда да, практикалык иштерде да жөндөмдүүлүгүн, тырышчаактыгын көрсөтүп, бат эле окуу жайда оозго алына баштайт. Эми Бүтүр Калиев жөнүндө айта турган болсом, мен 64-нчи жылы мединститутту бүткөндөн кийин Алакта мединститут болчу да академиябыз. Мединститут бүткөндөн кийин түпкө хирург кылып жиберип калды да. Ошо мен барган жылы Бүтүр Калиев жаңыдан Бишкекке кетип атыптыр. Анан элдердин коллективин менен сүйлөшүп калдым, ушундай кандай тендерде деп өзүр айтып калды. Бизде главврач болчу. Типте көп жылдардан бери главврач да болду, ошол убакта да хирург да болду деп айтып калды да. Анан ошол жактагы элдер менен сүйлөшкөндө, коллектив менен сүйлөшкөндө айтты, Бүтүр Калиев ушунчалык абдан адамгерчиликтүү, өз ишин мыкты билген, жакшы организатор, жакшы уюштуруучу, бардыгына бүтүн бирдей мамиле кылган адам деп калды. Ошон кетип атканда даже элдердин көпчүлүгү ушу кетпей эле койсун дегендей кылып туруп бир топ баягы арыз жазышып ошондой алган экен да. Анан бирок баягы шартка жараша Бүтүр Калиев баягы өзүнүн койгон максаты болуш керек. Ошо менен Бишкекке келип Исаак Иванович Рахымбаевдин клиникасына келип иштеп калды да. Мен ал жакта 3 жыл иштеп туруп, өзүңөр билесиңер мындай ошо райондо иштеп тургандарда ал убактарда хирург деген бүт специалисттин баарын бүтүн өзүнүн мойнуна алат да. Жалпы эле общий хирург эмес, жалпы хирург эмес. Ичеги карынга, өпкөгө, боорго азыр баары бөлүнүп калбады. Торакальный хирург, анан общий хирург деп ал убактарда өз баарын бүтүн аткарчубуз да. Как общий хирург катары ичеге дагы, өткө дагы, боорго дагы, ашказанга дагы, бул жанакы зобко дагы операция жасап, андан башка дагы травматолог да болчубуз да. Бүтүр Калиев ошолордун баарын өттү да. Невропатолог болчубуз, бирче нейрохирург да болчубуз. Баягы травма алып келгенде трепанация череп деп ошондой жасайлы элек да. Бүтүр Калиев ошолордун баарын бүтүн басып өткөн да. Бул негизичи такшалган, баардык жагынан такшалган хирург болчу. Мен да ошол жылдары иштеп, 3 жыл катары иштеп, мен да ошо Бүтүр Калиевдин жолун басып өттүм десем болот. Себеби ошол жактан райондон ушунчалык баягы жакшы немеге көп ооруларды айыктырып, ошо менен жакшы практика аласың да, негизичи опыт аласың. Мисалы үчүн шаарга караганда дегеним да. Анан мен андан кийин 3 жылдан кийин Москвага кетип калдым аспирантурага. Жүрөк жана кан тамыры институтунда 3 жыл аспирантура болуп бүткөндөн кийин келсем, Бүтүр Калиев как раз бул жакта Исаак Ивановичтин жалпы хирургия кафедрасында ассистент болуп иштеп жүрүптүр. Ошо 70-нчи жылдардан баштап Бүтүр Калиев менен Исаак Иванович менен чогуу бирге иштешип калдык. Чогуу бир топ жыл чогуу иштештик. Чогуу иштешип жүрүп ал кишинин мен ушу көрүп калдым ооруларга кылган мамилесин абдан дыкаттык менен өтө жакшылап карап алардын баягы көңүлүн таап дегенде оорулардын баягы көңүлүн тапкандан мурун дагы эмне үчүн ооруп атат, ошо оору каяктан чыкты деп ошолордун баарын изилдеп ушундай дыкат карачу да. Негизичи башка немелерге караганда андан башка дагы операцияларды ушунчалык мыкты жасачу эле, чындыгында профессионал, мыкты профессионал болчу да. Бүтүр Калиев атактуу хирург Иса Ахымбаевдин окуучусу болгон. Кыраакы дарыгер Али Жаш Калиевден келечекте мыкты хирург чыгарын баамдап, аны өзүнө шакирт кылып алат. Иса Коноевка Бүтүр Калиевдин аракетчилдиги жана ар кандай ишке олуттуу мамиле жасаган жоопкерчиликтүүлүгү, ошол эле учурда адамды өзүнө тартып турган жөнөкөйлүгү жага турган. Эми мен бул кишини студент кезден билдим. Абитуриент болуп келгенде Метаком уясам ответственный секретарь по приемной комиссии ответственный секретарь. Жаңыдан кандидат наук болуп турган кезимин, ал убакта кандидат деген азыркынын докторунан да өйдө болчу мындайча айтканда. Анда колго саналуу эле кишилер болчу. Азыр эми кандидат менен докторду толуп кетти айтып авторитет деле кетип калды. Анан ал убакта кандидат болуш өтө чоң нерсе эле. Өзү мындай
требовательный мындай өзү характери ушундай эмерек киши эле мындай сен. Мен студент кезде жана пятиминуткаларына катышып калып жүрдүм кезде. Ахунбаев өткөргөндө ошондо эң алдыңкы доценттеринин бири болуп турчу Мухаммедзиев, Калиев дешип ушул кишилердин үндөрү сөзчү да. То есть бул киши ошол убактарда эле атагы чыгып калган кишилерден экен ушундай. А Жубайдагы врач болчу. А киши бизге акушерствадан берди, жакшы киши эле ага киши да. Бул киши хирургиядан берди, сабак берди. Анан ошентип жүрдү экен, ошол жактан Акумбаевтен көргөм ошондо бул ишин биринчи. Баскан тургандар ал убактарда булар аябай солидный көрүнчү бизге. Азыр болсо аралашып кеттик го алар тең. Ал убакта клиникадан биринчи Акумбаев кетет, андан Мухаммедзиев, андан Калиев кетет деп калчу. Ушундай Байзаков дегендер бар эле ушундай. Анан кийинкилер аз болсо тебелеп кетет. Жаштар келип эле бир кезде келет да кетип калат, жоголот кайгы, өзүнүн жумуштарын бүтүрүп жүрө беришет. Алар кетмейче булар эч кимге талчы эмес. Өтө сложный операциялар, эртең менен пяти минуткалар катуу өтчү менин билишимче. Ошол убакта тим эле бир таблетка үчүн урушуп аткан көргөм мен ошолордун. Пелентан деди, эмне мына бербей койдуң деп Акумбаев, Великий Акумбаев деди ошол бир таблетка үчүн кармашып, эмне үчүн мына бир тем жакшы бербей койду эмне. То есть свертый системасын караганда крови деп. Мен ошондо даже азыр пяти минутка өткөргөн сайын айтам, хирургияда мелочь жок. Ар бирде мелочь үчүн даже ушу күрөшөбүз ушундай. Кийинен обществото көп көрүп жүрдүк. Жакшы операциялар жасаганда ошолорду элге көрсөтүп, момундай гастректомия кылдык деген, эмне мындай кылдык деп, ошол убакта это достижение болчу да, желудокту алып таштаган, ошолорду көрсөтүп бизге чыгып жүрүштү өздөрүнүн эмелери менен. Өңгөчө бул киши өзүнчө Нели Сайын Акумбаева менен ФУФТУ башкарып, факультет УСШМ боюнча 4-нчү больницада иштеп калды. Анан ошол жакта көбүнчө ведущий доцент Нели Сайынан даже ошол киши эметип жүрдү го. Анан көп обществоларда ошо чыгып тың сүйлөп эметкенден биз ошолордон көп көрүп жүрдүк. Келип калчу бизге да келип калып эскерсе советтерин берип антимитип калчу. Биз ал кишини аябай сыйлачубуз. Мединститутту бүтүргөндөн кийин Үтүр Калиевдин хирургдук жөндөмүн бат эле турмуш өзү жөнгө салды. Анткени айыл жеринде ар түрдүү операцияларды жасоого туура келет эмеспи? Мен муну оккан эмес элем деп карап отура албайсың. Мы познакомились в клинике, когда я пришел сюда в сентябре 1965 году. Он был здесь, выполнял научную работу. Калиев, Кокозов, мы вместе выполняли научную работу. Но они раньше начали. Вот Дутур Амбекович до этого он работал в ЧУПе, Пржевальске работал. Вообще о нем был, я ездил в Пржевальск, о нем очень хорошая сама осталась память. Он хороший хирург, хороший врач. Абдан мындай пунктуальный кеше. Вот. А он для нас был как наставник, а не старше же. Он в 56-м году закончил. И мы в 65-м закончили. Вот. Поэтому одни из этих доцентов, старший товарищ, он тоже вместе с ними были учителями. В основном учитель Акумбаев наш, ну остальные же практически часть учили же нас. Поэтому иногда вспоминаю таких людей. Он, между прочим, рано ушел. Он уехал туда, Теплого Кулюченко, на работу, умер там. Четмышка Джетелек, Алпасханчада. Вот. Я думаю, что память о нем, конечно, хорошая остается. Турмуш ветевет сыхалат дегендей. Поэтому всегда, сейчас особенно, вспоминаем, когда людей нет, а азайып калгандан кийин ностальгия, оказывается, появляется. Эстеп, разные эпизоды, моменты. Мы ездили
экспедиция көлге барып, он там адыхал. Бизди тосып алып, өзүнүн айылын көрсөтүп, тепкеге, тайкенин үйүнө барабыз. Бир он чакты киши. Анан Үтүрөмбек кандидатскийде 71-ci жылы жактады. Жактап, аны доцент болуп ФПК деген бар го. Усовершенствовал вообще. Первое это усовершенствование на нашей базе было. При нашей кафедре усовершенствования он был там преподавателем. Вот ошондон кийин бөлүнүп кеткенден кийин они перешли на базу 4-й больницы. Там работал. Потом Нелисяна перешла туда, вместе работали. В общем, я о нем только хорошее могу сказать. Атактуу хирург Иса Ахунбаевдин кызы Нелли Исаевна да учурунда Үтүр Райымбекович менен чогуу иштешкен. Нелли Исаевна Үтүр Калиевдин мүнөзү атасынын мүнөзүнө окшош экендигин, эч нерседен тайманбаган, болгон ишти бетке ачык айткан адам болгондугун эскерет. Ошол үчүн Иса Коноев Үтүр Калиевди өзүнүн ордуна даярдап, адамды дарылоонун негир түмөн түйшүктүү сырларын астейдил үйрөтсө керек. С Үтүрем Бекчем я работала в этой клинике довольно долго. Он был, не помню я, в каком году он пришел. Ну, Иса Коноевич к нему очень хорошо относился и очень ценил его как хирурга хорошего. И он был взят его на должность ассистента кафедры общей хирургии, которую возглавлял Иса Коноевич. Затем в 65-66 учебном году был создан доцентский курс по хирургии факультета усовершенствования врачей Киргизского медицинского института. И это надо было обучать врачей с периферии, со всех регионов нашей республики. И вот тогда Иса Коноевич, значит, назначил заведующим этого курса своего ученика и соратника Бориса Константиновича Шубладзе, доцента, и ассистента Утюр Раймбековича Калиева. И я хочу сказать, что Утюр Раймбекович сам по себе, он был такой жесткий человек очень. У него характер был очень такой прямой. Он всегда все прямо говорил. Ну, как-то унаследовал эти черты даже. Или самого у него было. Вот, как у Иса Коноевича. Иса Коноевич тоже очень прямой, принципиальный был. И Утюр Раймбекович вот следовал этому характеру тоже. Вот. И еще одна черта у Тюрембекча. Он хороший хирург был, хорошие руки у него были очень. Хорошо оперировал очень. Его любили вот эти курсанты, которые приезжали, врачи из периферии, слушать его лекции. Он просто с ними, даже вот не лекция, а просто беседа была какая-то. Проводил так интересно очень занятия, сопровождал рассказами своей жизни хирургической, как ту или иную операцию проводить. Мыктылардан сабак алган Үтүр Калиев өзү да улуу дарыгер болуп чыга келди. Андан сабак алган студенттер агай лекцияны башка мугалимдердей баштан аяк шатырата окуп салып кетип калбастан, сабакты студенттер менен маектешүү түрүндө өтүп, студент менен мугалимдин ортосунда бөлүп турган дубалды, тоскоолду бузуп, өзүнүн дарыгер болуп иштеген кездериндеги кызыктуу окуяларынан айтып берерин, агайдын сабагы ар дайым жандуу өткөнүн жылуу маанай менен эскеришет. Үтүр агай жөнүндө эң биринчи мен Иса Коноевичтин 100 жылдыгында ушул Иса Коноевичти хирургтардын атасы деп китеп даярдап атып, ошо Иса Коноевичтин окуучуларынан угуп калгам да. Бул өзү Иса Коноевич өзү ушундай таланттуу, идиректүү жаштарды айылдардан болсо да чогултуп, мединститутта окутуп, өзү тарбиялап, баягы устат катары СССРдин чоң-чоң шаарларына алып барып, стажировкадан өткөрүп, өзүнүн болгон тажрыйбасын үйрөткөн киши экен да. Мына ошол Иса Коноевичтин айланасында жүргөн шакирттердин эң таланттууларынын бири ушул Үтүр агай экен да. Тагдыр экен, эгерде Үтүр агай тирүү болгондо мына ошолордун катарында турчу киши да.
Bir жагынан Кругловтун да окуучусу, экинчи жагынан Исагоновичтин окуучусу да токойсо болот да. Шундай бир чоң мектептен тарбия алганда жана Токойдо айтышат экен да биологтор, кайсы жерде жолборос жашаса, ошо Токойдун жаныбарлары, куштары көп, көп түрдү депчи. Ошол баягы ер жүрөк, айбаттуу жаныбарды караан тутушуп, куштар да көп болот экен да. Мунан Исагоновичтин феномени ушунда турат, Кругловтун феномени ушунда турат. Биз алардын баарына милдеттибиз, Фридман деген болгон, Тилис деген болгон өзүнчө медицинаны мында адистештирип тармак-тармакка бөлүп кеткен да. Кээ бир Орто Азияда жасай албай аткан операциялар бизде жасалган. Бизде жасалган. Жана Албекокос деген азап доору бар. Бул муну саналуу эле хирургтар жасайт. Мына Үтүр агай мына ушуну дагы үйрөнгөн. Бир эле момундай бир рамкага түшүп калган эмес, билимин өркүндөтүп турган баягы турмуш өзү айтып турганда бир ойдо жок оорулар пайда болгон. Анан ушул адамкерчилик сапатын мен көргөн жокмун, бирок чогуу иштешкен замандаштарынан көп уктум. Адамкерчилик сапаты мыкты болгондо канчалык адам таланттуу болсун, канчалык билимдүү болсун, канчалык чоңдор, эгер адамкерчилик сапаты төмөн болсо, ал жакшы врач боло албайт. Ушинтип мен көп эмелерден деле уктум. Мирахумовдон, Мамбет Мамакеевичтен уктум. Адам кайрымдуу болуш керек, боорукер болуш керек. Айылдан келеби, шаардан келеби, бечара болобу, болуш болобу, душманың болобу, баягы Гиппократ кант берип койгондой ушундай өз ишинин фанатиги болуш керек да. Жарык дүйнөдө адам өмүрүнөн кымбат эмне бар? Соо кезде ден соолуктун баркын анча элес ала бербейбиз. Бирок бир аз эле суркоолоп калсак, дарыгерлерге карай жүгүрөбүз. Ал эми өлүм алдында жаткан адамды ажалдын ачуу ченгелинен сууруп алып, ага экинчи өмүр тартуулаган дарыгердин эмгегине эч нерсе тең келбес. Агы ассистент болуп жүргөндө студенттерге лекция окучу, анан практика жагынан сабак берчи. Ошо сабак берип атканда студенттерди жанакы практикадан көргөзүп, кадимкидей өзүнүн лекциясы менен практикасы менен теориясын өкөн чогуу бирге алып студенттерге көргөзүп турар эле да. Мына бул жер момундай болот. Момундай кылып туруп карасаңар, анан ошондо орунун аты мындай кылып туруп табасыңар деп ошо айкалыштырыпчы да негизичечи. Ошо практика менен айкалыштырып, ошо студенттерге көргөзүп турган мен өз көзүм менен көргөн элем да. Анан кийин жагында кандидат кийин жактады. Эсаканаевичтин демилгеси менен кандидат кийин жактап, анан кийин доцент болду. Доцент болуп көп жаш муундарга жакшы үлгүсүн көргөздү, жакшы тарбия берди, өзүнүн билген тажрыйбасынын баарын бүтүн студенттерди окутуп, ошо менен жакшы билим берди десем болот да. Эми ага кишинин дагы бир жакшы жери ушунчалык жөнөкөй, адамгерчиликтүү, баардык нерсеге тыкыр мамиле кылган, чынчыл, эч убакта байкы калп айткан киши жаман көрчү киши. Болгон чындыгын чындай айтып бетке айткан киши эле. Ошо жери абдан жакшы да. Ошону менен бирге баягы коллективдин ичинде оорулардын арасында деген ушунчалык жогору авторитет абдан жогору эле. Баарыбыз бүтүн сыйлап турчубуз ага киши келатканда. Баягы доцент болгондон кийин биз баягы жаш ассистенттер ошолордун лекциясын угуп жана жасаган операцияларын карап ошентип неметчү элек да. Меники болсо баягы өзүнчө кан тамыр хирургиясы болгондон кийин баягы өзүнчө кеткен да. Бирок ошондо дагы баягы общий хирургиянын операциясына көп эле катыштым. Себеби дегенде Исаканович баарыбызды ушу бүтүн жалгыз эле кан тамыр эмес общий хирургия кошо чогуу деп туруп баарын үйрөткөн киши болчу да Исаканович. Ошонун бири дагы ошо үйрөткөндөрдүн ичинде Үтүр Айымбекович болду да. Үтүр Айымбекович менен бир айылда эрезеге жеткен айылдашы Догдурбай Турдуманбетов агайдын балалык кези, мүнөзү, тырышчаактыгы тууралуу кеп салып берди. Үтүрдү аба дечүбүз, чогуу өстүк, 4-5 жаш улуу болчу менден. Анан школубуз узун жер школ, жер үй жөнүндө. Ошондо окудук. Оюнубуз чогуу болду. Бала кезибиз жана ушу чогуу өттүк. Кыйынчылык убакыт өттүк. Так согуштун убагында. Көбүнчө оюнубуз жыргадан карабыз, бер жагыбызда жыргадан бар. Чоң суу, ошого балык кармаган барабыз, таң кармаган барабыз.
Таан алып кетип аны өстүрүп тилге баткөнө деген аны үйрөтөбүз. Учуп башка жак учуп кетет кайрат. Чакырсаң келип конот кишиге. Ошолорду жасап жүрдүк. Андан ошол жерде балдардын таңы кыйын жигиттерин ошо алар уже жигит боло баштаган. Таңы үтүрүп атчу, үтүрөбү. Биз ага дечүбүз. Кенже деген кайду, кенже кайдулат өкө аябай ысык досу да. Өкө дайым ажырашпай ошо бизди баштап жүрчү. Тияка бияка барсак баарыбыз чогултуп анан ойночубуз. Ал убактагы оюндар качма топ, үч тапан деген чүкө, төр деген чүкө ушуларды ойнойбуз. Чогуу барбыз. Ал убакта бир 80 түтүндөй түтүн болчубуз ушу чолпон. Ошондо тең түштөр бар эле. Ошону баары эчүчүбүз. Үтүрөбү ошо бала кезинен эле тең болчу бул. Өзү характери мындай мүнөзү катуу болчу мындай эл башкаргангачы. Баарыбызды башкарып тилин уктубуз ошо бала кезден эле. Анан кийин алар ушу шаарда жүрүп каракколду. Ушу кенжекө. Анан ошондон ары окуусун улантып Бишкекке кетти. Бишкектен окуп бүтүп бул түпкө келди. Ошондо деле Бишкекте окуп жүрүп деле биздин айылдын чыгым чыкса ошолор убагында келбей калдым деп өтүп кетсе дагы келип Куран окутуп кетчү кийин ошо кийин деле. Аябай адамгерчиликтүү жакшы киши болуп чыкты да. Үтүр Калиевдин кыргыз медицинасына, туулуп өскөн жерине жасаган ак эмгеги эске алынып, Аксуу районунун Чолпон айылындагы мектепке анын ысымы ыйгарылган. Учурда уул кыздарынын, айылдаштарынын жардамы менен мектепте агайдын музейин ачуу пландалып жатат. Аксуу районуна карашты Үтүр Калиев атындагы жалпы орто билим берүү мектеби ушул биздин айыл сыймыктана турган Үтүр Райымбекович Калиевдин атын алып жүрөт. Муну менен бүт айылдаштары, ушул мектептин жамааты баардыгы сыймыктанабыз ушул агайдын атын алып жүрүүсү менен. Бул агай медицина илимдерине көптөгөн салым кошкон жана ошону менен бирге эле келечек муундарга дагы ушул азыркы кыргыз мамлекеттик академиясы мурунку кыргыз медицина институтунда көптөгөн жылдар бою ушул келечек муундарды тарбиялоодо дагы мугалимдик эмгегин кылып кеткен. Азыркы мезгилде мектепте 330 окуучу окуйт, 30 мугалим эмгектенет. Кудай буюрса ушул жаңы мектепте Үтүр Райымбековичтин бир музейин уюштуралы деген ушул мугалимдер жамааты менен биргеликте бир жакшы ойлорубуз бар. Ушул Үтүр Райымбековичтин кызы Гүлбара Үтүрүмнанын демилгеси менен ошол кишинин жардамы менен Кудай буюрса ошол музейин уюштуруп кийинки муундарга бир ушул агайдын өрнөктүү өмүрүн бир эске калтырып кетсек деп атабыз. Андан сырткары ушул Үтүр Райымбековичтин кыздары, балдары ушу мектеп менен аябай тыгыз байланышта болуп келет. Ушул окуучуларыбызга стипендия берип, андан башка ушу мектептин турмушунда дагы чоң жардамдарды моралдык жактан, материалдык жактан жакшынакай жардамын берип келүүдө. Кудай буюрса биз да ойлойбуз ушул Үтүр агайдай болгон жөнөкөй ушул патриот болгон уул кыздарыбыз ушул мектептен өсүп чыгат деп биз толук ишенебиз. Ушул агайыбыздын аты аталгандан баштап биздин мектепке киреше кирди деп айтсак да болот. Себеби көптөгөн биз проектилерди, ондогон проектилерди ишке ашырып, мектептин материал техникалык базасын чыңдап келдик, бирок баары бир мектеп эски болгондуктан ушул былтыркы жылдан баштап биз жаңы мектептин корпусуна кирдик. Бул мектеп 2013 жылы башталып, 2019 жылы 18 январда
ушундай жакшы заманбап мектепке киздик. Эми эмне деп айтмакчыбыз? Чындык айылыбызда көптөгөн чыгаган инсандар бар. Мисалы үчүн биздин Бүбүнөн Орозбаева академик аялдардан чыккан жана башка көптөгөн санай берсек ондогон жакшы чыгандарыбыз бар. Бирок ошолордун арасынан ушул адамдын эң көптөгөн эмгектери сиңген экен. Көптөгөн ошо илимий популярдык иштерди жазган экен, көптөгөн адамдардын өмүрүн сактап калган экен. Анан биз туура көрдүк дагы, анан ушул агайыбыздын атын койдук. Анан эми ушу мен иштеп аткан мезгилимде ушул агай менен да кездешүү мага да буйруптур. Негизи бул агай ушу окууну бүтүп кеткенден эле бул Чолпон айылында жашабаптыр. Жалаң Бишкекте, Түп районунда иштеп кетиптир. Ага чейин, андан кийин Бишкекте иштеп өмүрүн акырына чейин жүрүптүр. Өмүрүнүн аяккы жылдары биздин Ак Суу райондук больницага келип иштеди хирург болуп. Ошол кезде менин кайненем 80'den ашып калган киши эле. Өтүнөн катуу операция болуп Ак Суунун больницасына алып барсак, анан ушул агайыбыздын колуна түшүп операция болду да. Ошол операциядан кийин дагы ошо кайненем 90'го чейин жашап, 2016 жылы кайтыш болду. Ошондо көрсөк, жакшы улгайып калганына карабастан ушунчалык колу жеңил. Мүмкүн көп оорулуулар рахматын айтып, ушул кишини аябай барктап кандыгын ошол жерден мен көрүп калдым да өзүм. Үтүр Калиевдин бүткүл өмүрү, дарыгерлик ишмердиги кийинки жаш урпактар үчүн ар дайым өрнөк болуп кала берет. Анткени Үтүр агай чыныгы кесипкөйлүктүн, адамгерчиликтин чоң үлгүсүн көрсөткөн.